Ким, дейт, Аллах Тааладан чын жүрөктөн корксо, иштеген жеринде, отурган вазифасында, ал ким болбосун, президент болобу, бий болобу, кул болобу, айырмасы жок, же бир ишкананын директору болобу, ошол жер жөнөкөй ишчи болобу, ар бир адам адамдардан эмес, Аллах мени карап турат, Алла мени карап турат, эч ким көрбөдү, камерадан эмес, адамдардан эмес, же болбосо укук коргоочулардан эмес, Аллах мени карап турат. Кыяматта Аллахтын астына барганда кантип жооп берем деген ой менен ар бир адам өзүнүн жумушун жасаса, дейт, ар бир адам, Алла Таала ошол адамга эки сыйлык берет. Биринчиси, ошол адам кандай кыйынчылыкта болбосун, кандай сыноо, кандай оорчулукта болбосун, Алла Таала жанакы кыйынчылыктан, сыноодон.